Ассаламу алейкум, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, деги эле экрандын аркы бетинде турган көрөрман, куш убак кечиңиздер менен. Бүгүн 15 ноябрь 2022 жыл. Туугандар, жакшы жаңылык. Москва шаарында дагы бир юридикалык мекендештерибизге жардам катары компания ачылып жатат. Сезим Нурбаева SN компаниясы. Бул жакта сиздерге эгерде кандайдыр бир юридикалык жардам керек болуп калган болсо, ошого кызматташууга, жардамдашууга атайын компания ачыптыр. Ошол ачылышы болуп атат. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, жүрүңүздөр, мен сиздерге ичкериден кененирээк айтып берейин. Толугураак маалыматты видеонун этегине чейин көрсөңүздөр буюрса түшүнөсүздөр. Андыктан кеттик. Кеңешинин төрагасынын кеңешчиси болом. Азыр ушул юридикалык компанияда Сезим Нурбаева менен жана коллегалар менен чогуу юридикалык иштерди алып баратабыз. Бүгүн биздин аксакалдар кеңешинин төрагасы Москва жана Москва областы боюнча Эртаулы Шамилов аксакалыбыз. Бул жак болсо элчиликтин кызматкери, мен сиздин атыңызды элчиликтин кызматкери. Бул жактагы элчиликтин кызматкери Алтынбек мырза. Бул жак менен биз жакында эле тааныштык. Миграция кеңеши түзүлдү кайрадан, өзүңүздөр билесиздер. Ошол миграция кеңешинин өкүлчүлүктүн жетекчиси. Өзүңүздү тааныштырып. Бул жак болсо Кыргыз диаспора кеңешинин төрагасы Кубанычбек Осмонбеков. Бул жак Кара Суу коомунун мурдагы төрагасы, юрист, активист жигит Чынарбек деген жигит. Бул жак Сокулук коомунун төрагасы Нурлан. Бул жак болсо биздин сыймыктуу жигитибиз. Кыргыздар бир учурда жаман сөздөрдү угуп турган учурда кыргыздын духун бисире көтөрүп, жакшы сөз алып келген биздин баатырыбыз Марат Исаев, Путиндин колунан медаль алган, биздин президенттердин колунан медаль алган жигитибиз. Бул жак болсо ишкер жигит, ошо ресторанный бизнес боюнча да көптөгөн жакшы проектлердин үстүнөн иштеп жүргөн ишкер жигит. Бул жак биздин адвокат Валера. Бул жак болсо биздин МАПтын өкүлү, ишкер жигит Айбек Исмаилов. Бул жак болсо биздин юрист кызыбыз София. Бул жак болсо бүгүнкү күндүн себепкери, жакшылыктын себепкери, күнөөкөр деп атат, күнөөкөр эмес, жакшылыктын себепкери Сезим Нурбаев. Юридиканын ээси, жетекчиси, ушул юридикалык компанияны ачкан айым ушу кыз. Бул жак болсо биздин Дамир эжекебиз, мындай айтканда диаспоранын эң чоң моторчугу, эң чоң жумуштун баардыгын көрүнбөй аткарган көп иштерди бүтүргөн эжекебиз, Дамир эжекебиз. Бул жак болсо өзүм ушул жерде басымды 90%, 100% ушул жерде отуруп биз ичет эткендиктен мен ушул теманы көтөрүп чыкканды туура деп ойлодум. Азыр өзүм SN Beauty клиниканын генеральный директору болуп жумуш алып барам. Ошондой эле салондору, тармактары, окуу борбору, ошондой эле Первый профессиональный институтта тоже, мамлекет российский институтта тоже иштеймин. Кыздарды окутуп, косметолог врачтарды, дерматологдор боюнча диплом беребиз. Юридическая компанияда азыр наркотика менен кармалган кыздар дагы ушунчалык мырзалар да аябай көп болуп атат. Кыргызстанга да бардым, көпчүлүк инсандар менен да жолуктум, Москвада да жолуктук. Карап турсаң баардык эле бизнес чөйрөсү болуп кетип атат, сөзүн ачып эле. Андан кийин Урматтуу мекендештер, мынакей бүгүн юридикалык компаниянын ачылышы болуп атат. Ошондой эле мен азыр өзүмдөн сурап өтөйүн, бул жерде ким болуп иштейт жана сиздерге керек болсо эмне кызматтарды аткарып келин. Здравствуйте еще раз, очень рады, поздравляем с открытием. Скажите, пожалуйста, как вас зовут? Меня зовут Софья. Я Отчество? Валентиновна. Валентина. Скажите, пожалуйста, какую должность вы выполняете? Я старший юрист СН компании, заместитель генерального директора Сезим Нурбаев. Очень рады, еще раз поздравляем, успехов вам и надеюсь, еще будем видеться. Можете еще какое-то свое личное мнение сказать нашим зрителям? Личное мнение, мы работаем для вас. Мы рады вам оказать любую помощь юридическую по любым вопросам.
можете приходить к нам в любое время. Встретим, проконсультируем. Если нужна более расширенная юридическая помощь, пригласим адвоката и постараемся полностью вас. Получается, первая консультация бесплатная, да? Бесплатно, да. Все, отлично. Тогда успехов вам. Спасибо, вам спасибо. Менин атым Тимур Курманбеков. Мен профсоюз KG каналынын жетекчиси Биз эми адамдарга лизингдик машина алып берип, азыркы учурда ошо жардам берип атабыз да. Анан биздин мекендештерден көптөрдөн баягы вопростор болот. Башка жактардан машиналарды алып, утулуп калышып, тегин алдырып коюшуп да. Бүгүнкү күндө мына бул жерге келип, ушул вопросту берейин деп аракет кылып атам эле. Мен сиздерге келип кененирээк бул тууралуу дагы бир чоң сюжет кылып тартып кетем буюрса. Бүгүнкүдө эң биринчи вопростон мурда ачылышыңыздар менен куттуктайбыз. Ошо биринчи эле вопросубуз ушундай мекендештерден бизде өтө көп. Эң биринчи консультацияңыздар бекер экен буюрса. Биздин каналдан келгендерге албетте скидка кылып туруңуздар. Анан ошо биздин көрүүчүлөрүбүзгө бир кыскача сөз айтып берсеңиз болот. Сиздердин келгениңиздерге чоң рахмат. Жумушуңуздарга ийгилик. Албетте бул юридикалык компания кеңсеси биздин мекендештер үчүн ачылган. Если бардык юридический ошондой эле суроолоруңуздар болсо, или документация боюнча консультация болсо баары акысыз. Биздин юристтер бардыгы өзүнүн жумушун билген мыкты адистер. Келсеңиздер болот. Кеңсе каждый день жумуш иштейт биздечи. Көпчүлүк жумуштарда, мисалы үчүн гражданский администратор делада да акысыз эчтеке жардам берет. Сиз айтып аткан ошо машина боюнча аз көп машина, ошондой права боюнча дагы көп кайрылышып атат. Албетте бул уже консультациядан кийин жеңилдиктер бар. Бардык мекендештер келип кайрылса болот. Сиздерди дагы күтөмүн. Все, албетте келип тартабыз. Туугандар бүгүн эле номер калтырткан түбүндө. Эртеңден баштап кимиңиздерге бул маселе боюнча жардам керек болуп жаткан болсо, номерлер менен байланышсаңыздар